Момундай, момундай Россиядан келген, мына. Мына, башталат азыр, мына. Мына шымын кийгизчи. Бакайыңар, кайдыгер карап атабы булар, таарынбай эле койсун мага. Ассалому алейкум, кыргыз элим, кандайсыздар? Азыр тартып туруп жөнөтөт. Бир туугандар, достор, баарыңарга тең салам. Мен могу келип, ушу туулган жеримди, Ысык-Көл областында, Түп районунда, Тал Суу деген айылда мындан бир 6-7 ай мурун бир аксакалды Россиянын Улан Удэ шаарында 50 жылдан бери ошол жерде жашап жүрүп, анан ооруп, инсульт кармап калыптыр. Анан биз бияка чакыртып алдырып келгенбиз. Бир туугандар отказ беришти, бакпайбыз деп. Анан эми могу жерде, мына, өзүңүздөр көрүп атасыздар, мынакей, бул мынакей чал, мына, мынакей, бул чал. Анан могу бала, мына, Нурлан деген, мынакей, могу братчикам, мына, багып. Ассалам алейкумдар. Багып, мынакей, ушул келинчек экөө кыйналып, мынакей, ушул жерге эмне үчүн келдим мен? Ушуну доказательство кылайын деп келдим да. Эмне үчүн ушул баарын айткым келди да. Мамлекеттен мындай кылайын десем, мамлекеттин кайрымдуулук фондунан бир жардамы жок. Мына, пенсиясын күтүп коюп жатабыз. 7синде аласыңбы, 8инде алабы пенсиясын? Алары дагы эле телефондору өчүк. Мына, анан российский гражданин бул өзү, бирок кыргыз. Кантип талаага таштап кетебиз? Талаага таштай албайбыз да. Жанагы чечен неме президенти ким эле? Ким? Эрдоган. Рамзан Кадыров. Ошо Рамзан Кадыров Москвадан бир абышканы вертолет менен алып кеткенде, ошону көрүп алып, кыргыздар ушул абышканы жиберишкен, мына. Мынакей, ошондо ушул келген. Мына, биз да арызданып, кой деп, мына, могу кишини, мына, алып алып, биз бияка алып келгенбиз. Тияктан салып ишкен. Биздин президентибиз Садыр Нуркожоевичке сөз тийбесин деп, мына, ушундай кыргыздар соопчулук иш кылалы деп, бияктан Бакай Кашкарбаев жанагы жүрбөйбү кыйкырып өкүрүп, ошол главный алып келген. Мына, бир да жолу келгени, бир жолу ден соолугун сурап чалсам эле албайт, өчүрүп салат телефонун. Жардам бергиле десем, эч ким жардам бербейт. Күнүнө, мына, шымына жалаң чычат, сиет, жалаң ушинтип жууйбуз, которобуз кийимин 2-3 күн, күндө жууйбуз кийимдерин, 2-3 күн сайын чычат, сиет, шымга чычат. Эми айтпайт. Эми, достор, мындай да, бул жерде баягы Алла ыраазы болсун, жасайбыз, конечно. А бирок жашоо, турмуш деген аябай азыр, билип турасыздар да, кыйыныраак да. Анан бул жерден эч кимге баягы айтып, бирөөгө доо кура албайбыз да өз жашообуздучу. Анан мен айтып кетерим, жаамат, мен эң биринчи айтарым эмне: могу элдик көзөмөлдүн, мекенчилдердин эмесине чейин, штабына чейин барып айткам мен баягы күнү өткөндө. Руслан Тагаев, баарыңарга да айтпадым белем, момундай, момундай кишини багып атабыз, монтип жатам деп. Анан ким, врачкам бар, тиги ким, кайрымдуулук фондду алып барып жүрбөйбү, ким? Ким алып? Аралдыкчы. Ким эле, Ишенби? Ишен, Ишен иним, баягы күнү айтпадым белем сага? Мынакей, мына, ишенбесең, мына, кара, мына, могу карачы, могу абышканы кара, мына, мына, мына. Дагы жакшы сакал мурутун албай, ушу мусулманча кетсин деп. Ушундай болуп өлүп кетсек, баарыбыз тең эле өлөбүз бул жашоодон, бүт баарыбыз кетебиз өлүп. А бирок өлгөнгө чейинки жашоо керек да, нан керек, чай керек дегендей, багыш керек дегендей. Мына, күнүнө үч жолу сиет, чычат экен. Мына, мага, мен көрүп, тиякта телефон менен айтсам, ишенбей аткам. Келип алып, көрүп алып, таң калып атам. Мына, мен бир суткадан бери атам. Мунун Россияда мындай меникиндей болгон кичинекей эки комнат үйү бар экен. Анан кыргыздар салган, кыргыздар менен сүйлөшүп турам. Алар че то, мен кошуналарынын номери бар бул аксакалдын, ошол жакта, Москвадагы кошуналарынын номерлерине чалсак, аякта киши жашап атат дейт. Алар сатып ийгенби, муттеткенби, акчасын салбай атышат. Мына, Бакай абага канча кайрылдык, канча, эй, тетиги резиденцияга барып, бир резиденция дейм да. Российский посольствого барыш керек. Посольствого барып, тетиги жакта чалдырып, ушу үй пүйүн текшертип, жок дегенде үйүнүн акчасын салса, эртең өлсө деле муну көмүш керек да. Мен өзүм беш балам бар, мен өзүм короодо кирпич куюп, балдарымды багам. Мен бул абышканы, Алла ыраазы. Мынакей, ким. Мынакей, ишенбей атсаңар, баягы мен баягы өткөндө бир обещать этип белем, ушул Нурландын жашай турган үйүн мынакей көрүп, мындай могу күн болуп атат да азыр. Анан, Бакай, мен сага именно ушул видеону сага жөнөтөм азыр. Анан могу, мына карачы, Нурландын кылып аткан эмгеги, мына эмгеги могу. Мына монтип кирпич куюп атат. Мына Талдуу айылында. Баягы айтпадым белем, келем деп. Мынакей Нурлан, мынакей Нурлан экөөбүз турабыз. Мына мен келип, постоянно келип атам бияка, постоянно келем. Но бирок мындайым жок, эчтеке жардамым жок, келип атпаймынбы. А келип кеткенден эмне пайдасы бар буяктын? Ошон үчүн айтарым эмне, урматтуу кыргыз элим, урматтуу могу мекенчилбиз деп штабты снимать этип алып эле, эч пайдасы жок штабтын мага эмне кереги бар мекенчилдердин? Иштегиле да, нормальный иштегиле, иштесе. Же мияка жардам, мен айтпадым беле башында эле, жардам бергилечи, могу жардам берип койгулачы деп. Штабты ачып алдыңар, жалаң ушак, жалаң мушташ, жалаң интриганы ошол жерде баштап коюп эле отурасыңар. Мен силерге айтып эле коеюн бетиңерге, мен эч кимден коркпойм, мен бир гана Кудайдан корком. Берчи. Болбойт да ушундай. Берсең бир. Эмне болуп калган? Бакай аба, эй, сизге кайрылам, эй, Бакай аба, баарынан дагы. Сиз мени жакшы эле тааныйсыз да. Могу абышканы мына главный болуп өзүңөр чакыртып, те Москвадан бери мунун убал сообунан деле корккула да бир аз, эй, мына убал эле болуп атат бул абышкага. Тетиги менин балам багып атат, керек болсочу, ушу чычырып, сийгизип, даже чычам, сиемди да айтпай калды, башында келгенде айтып аткан. Мына азыр бир айдан бери постоянно шымга чычат, шымга сиет. Ошонун баарын мына өзүм жууп, кийимдерин келинчегим жууп атат. Кичине мындай, Бакай аба, жок дегенде сизден жардам тетияктан какшап эле Орозовага кайра кайра айтып туруп атпайбы. Мен чалсам албайсыз вообще, жооп көрөйүн деген көзүңүз жок мени. Мен абышканы алып кетип калган эмесмин. Абышканы ошо тетиги Россиядан карылар үйүнөн салышты эле го муну, карылар үйүнөн. Карылар үйүн, ошол жакта Москвада карылар үйүнүн директорун менен да сүйлөшүп турам. Мына ошо менен ушу силерди сал деп, мына кыйын болуп тосуп алгансыңар. Эми мына бирөөңөр карабайсыңар муну. Кичине мындай корккула да Кудайдан делечи, калып эле Фейсбукка чыгып алып эле акча төлөгөндөргө кыйкыра бербейчи. Иштегиле, иштесеңер реальный иштегиле. Мен деле өзүм квартира, мына могу жашап атканым квартира, беш балам бар, кирпич куюп оокат кылам мен. Алла ыраазычылыгы үчүн деп мына могу абышканы багып аткам, абышканы бага берем мен дагы делечи. Просто мен ушу жардамым тетиякта Москвадагы үйүн точносын билип, саттырып, ошонун акчасын чыгарып бергиле деп атам. Эртең өлсө көмүш керек муну. Мен буга сойгонго малым да жок, көмүп сойгонго. Келип, жок дегенде бир больницасын сурандым го өткөндө, бир больницасын кылып берип койгулачы, көп болсо 5-6 миң сом кетет экен. Ошону да кылбай койдуңар го, блин. Ушу Садыр Нуркожоевич көрүп аткан болсо, мына Талдус айылы, бул Түп районунун Талдус айылы, Ысык Көл областы. Жардам кылгыла бул абышка. Мына сиздин немеңизге шек келтирбейли да, ушу Бакай абалар өздөрү тосуп келген ушул абышканычы, тетиги Москвадан чакыртып алган, кыйын болуп. Ал жерде деле багылып, ошол жакта эле жүрсө болмок, куурап атат, тигине гонт этип атат, тиякта үйүн ойлойт, менден кыжаалат же акча төлөй албаса, любой эле адам ойлонот да. Давай эртерээк кылгыла. Мына мен Орозованы жеп бүттүм ужечи, айтып атыпчы, сөгүп атып, уже экөөбүз жаман жакшы көрүнүшүп бүтмөй болдук уже. Ошол мынакей. Мен бир эле кайрыларым, Бакай аба, сизге эле, блин, бүт баарын кылган силерсиңер. Ушунун баарын кылдыңарбы, до конца аягына чыккыла же калп эле чыгып алып кыйкыра бербегиле. Жакшы билем мен сизди, билесиз, жаныңызда 3 ай жүрдүм кышында. Ошол ким көрүп атса дагы, мен бул ответти, Бакай, сага да айтпаймын, ким эметкенин айтпайм. Мен бир гана мамлекет үчүн кылган ишимди мойнуна илбейм, мамлекет үчүн кылган ишимди мен эч кимге артпаймын. Просто бир гана ответ: могу бала өзү квартира жашап аткандан кийин ушу жардам берип коюш керек негизичи. Жардам керек да, любойуна жардам керек да. Бул эле эки баласы менен, ой, беш баласы менен, карачы, квартира туруп атат, мынакей квартира турушат, мынакей могу квартира, могу үйү, мына квартира. Биздин участоктордун баарын бул айыл өкмөттөгүлөр айыл өкмөт. Сатып ийишкен, участок бербей атышат. Мына, участогу жок мынакей. Мен баягы айтып жүрбөдүм белем, участогу жок, айыл өкмөт сатып ийген. Айыл өкмөттөр жыргап, биякта бүт баары талкалап салган. Беспредел. Беспредел болуп атат биякта деле. Келбей да койдуңуз, корочкаларды бердиңиз, черт его знает аны менен эмне кылат. Келип да мындай конкретно түшүндүрүп, мындай отметка кылбай койдуңар ошого дагы. Анан эми баары тең баягы эме болсун, ушуну тартып жөнөтөйүн деп давно ойлонуп жүргөм да, бирок убакыт келди, бирок жөнөтүп. Көргүлө, тигини абышкан дагы бир көрүп алгыла. Дагы бир мынакей басып барып, бул эшиктин алдынан мына видео вызов менен мынакей Нурландын жашаган жери мынакей, күндө болуп көрүнбөй атпайбы үйүк. Мына Нурлан жашаган жери, мына могул үйдө жашайт. Мына могу чал, мына келгенине уже Россиядан келгенине, мына могу чал Россиядан келгенине уже 7 ай болду. 7 ай болду. Бир туугандары отказ берип салган. Бир туугандары карабайт, мына чалып да сурабайт, бир да жолу чалып сурашпайт бир туугандары. Анан бияка келгени бир да чалып сураган жок. Мына Нурлан иним багып атат, Алла ыраазы болсун. Ушугачы чычырып, сийгизип, мен уялганым могу эмеден уялам да. Мен элдин баарын тең элди көзөмөлдөп коюп, элди көзөмөлдөй берип, мени көзөмөлдөй турган адам жок калыптыр. Биякты көзөмөлдөй турган адам жок калды. Ошон үчүн суранарым, алтындарым, бир кайрылып коелуго. Бакай, мына могу видеону жеткиз шефке.